анан айта турган бир маселе мына кечэө интернет булактарында ә, москвалык шейх шамил хазрет алаутдинов ә, айтып жанагы жаңы жыл боюнча сүйлөдү ошол сүйлөгөн жерде Біздің орыс тілді еліп көп болған үшін ұшалы сөзге азығырлып кетті ұватыққандар, ол күш айтты ұватады. Пайғамбарды қадесін келтірді, мән тәшәбі баға бей қау мен фахуа мен хум, хадис сахих деп айтты кимде ким кайсы бир коом өзүнө окшошсо ал ошолордон деген хадисти айтып эгерде жаңы жылды арагы жок тоссо ә, жөн эле семейный праздник кылса эгерде мындай намахрам кыздар менен балдар аралашып отурбай турган болсо анда мындай олтурган боло берет бул деген окшошуу эмес деп айтты да анткени эгерде арак ичсең окшошуп каласың эгерде жанагындай никеси жок эркек аялдар чогуу отурса окшошуп каласың бирок андай арам иш болбой туруп эле жөн эле жаңы жылда семейный кылып праздник кылып койсоң это прекрасныйпра ушинтип айтып атат да бул жеке менин пикирим боюнча туура эмес түшүнүк анткени ошол отуз биринчи декабрь күнү ошол жаңы жыл тосуп атам дегендерге окшоп чогулуп олтуруп ошол күндү майрамдык маанай кылуунун өзү ошолорго окшошуу деген сөз анткени арак үчүн арам экендиги ансыз деле белгилүү зына кылган ансыз деле белгилүү бирок эмне үчүн бешинчи декабрда эмес он бешинчи декабрда эмес дал ошол отуз биринчи декабрда отурганың ошол күндү улуктап аткандарга кошулуп атканың демек ошолордонсуң деген хадис ушуга туш келет хадисти түшүнгөндө толук түшүнүш керек адам каалагандай түшүнүп алып эле каалагандай кыла берген туура эмес эми балким ошол москвада болгон үчүн дегенде елканы тоспо антпегиле бул майрам эмес деп айткандан мурда арак ичкенден тыйып алзан тыйып алып барып барып бардығынан тыям деген шамил хазраттын балким изги тилектери барда илгери бир адам жанагыдай имам болуп келсе адамдар мечитке келбейт экен анан сураса айтыптыр биз заводдо иштейбиз бутубузда чоң өтүктөрүбүз бар аны чечип мечитке кирген кыйын десе анда даарат алган кыйын десе даарат албай эле мечитке кирип намаз окуй бергиле деп адамдарга фатва берип мечит толуп кетиптир анан бир эки айдан кийин бул адам кетип башка имам келсе адамдар мечит көп экен бирок бири дагы даарат албай эле өтүп менен кирип намаз окуй берет экен анан сураптыр эмнеге силер ушундай кыласыңар десе биздин молдоке ушинтип үйрөткөн дептир анан телефон чалыптыр мурдагы молдокеге молдоке молдоке рахмат сизге кызматыңыз чоң экен адамдардын баардыгы мечит толо эле экен бирок эң эле кызыгы даарат албай эле кире берет экен десе молдо айтыптыр мен келсем эч ким жок экен мечитте мен ошолор дин үйрөсүн деп даарат талбасаңар деле кире бергиле деп өтүк менен киргизгенди үйрөтүп койдум киргизип койдум мечитке эми сиздин милдетиңиз өтүгүн чечтирип даарат алганды үйрөтүп алыңыз дегенде балким шамил хазрат ошол арак ичкендин тыйдырып башканы тыйдырып барып барып барына тосом деген ниети болсо керек а бирок хадистин маанисинде башка бир коомго окшошпо дегенде ошентип чогулуп олтуруу дагы башка бир коомго окшошуу болуп саналат урматтуу бир туугандар мисалы үчүн ошол эле католиктер ошол эле паптор айтып атышат бул деген эч кандай христианчылыкка туура келбеген инжилде жок болгон майрам деп чындыгында мурда ушундай майрам болгон экен туура бирок кийинчерээк мындай бир үй бүлөлүк майрамга айланып калды деген биздин даг кээ бир саясатчылар бар бирок майрам деген сөз жыл сайын кайталанып турган майрам буга эгерде шарият боюнча майрам деп биле турган болсок ага атайын текст керек курандан же хадистен ушул майрам деген эгерде майрам эмес болсо анда кадимки эле күн